Nurlan Kasımov 4-5 yıldan beri Bişkek Oş kattamında jürgünçülördü taşıyıp iştep kilet. Al dalay jolu Tüy Aşuudagı tonelde ar kanday себептерден улам кармалып, сааттап күткөн учурлары болгон. Өзгөчө кыш мезгилинде оор келерин айдоочу жашырбайт. Муну менен катар айдоочулар өткөрмө постторунан акча төлөшкөнү менен жолдор тонелдин ичи ит кейпин кийип оңолбой жатышына нааразы. Тунелдин алакубалы өтө начар, үстүнөн кар эрип, суу түшүп, ямалар пайда болуп, эки машина батпайт. Жол начар. Пробка бир машина кое берсе, экинчи машина стрессине батпайт. Кыргызстандын түндүгү менен түштүгүн бириктирген жападан жалгыз жолдун эң кооптуу тилкелеринин бири Түй Ашуу жолу. Анда 3000 метр бийиктикте жайгашкан узундугу 2600 метрге жеткен тоннелде жайгышы дебей ар кандай учурлар катталат. Маселен 17 апрелде социалдык түйүндөргө тоннелдин оозунан коюу түтүн чыгып, жана анын алдында жүргүнчүлөрдүн бир нече автоунаалары топтоп турган видео жарыяланган. Буга байланыштуу Транспорт жана жолдор министрлигине караштуу тоннелдер кызматына кайрылдык. Мекеменин өкүлү Улан Сатыкуловдун айтымында тоннелдин ичинде оор жүк ташуучу унаанын тетиги бузулуп, түтөк кеткен. Бузулган автоунааны чыгарып, тоннелдин ичин түтүндөн тазалоого жарым сааттай убакыт сарпталган. Капсынан 975 метрге жеткенде, негедир форсунка деп коёт экен, ошонусу баягы иштен чыгып, ошо түтөй баштаган. Жана биздин кызматкерлерге бул убакыттын ичинде чыгарыш үчүн тоннелдердин ичинде бизде 11 вентиляторлор орнотулган жана ошондой эле ушул түтүндү тоннелдин ичинен алып чыгууга бир жарым саат 40 мүнөттөй убакыт кеткен. Тоннелдин ичинде 30 камера жана 11 вентилятор орнотулган. Жылына бир жолу ремонттон өтүп турат. Учурда бир күндө орточо эсеп менен 2,5 миңден тегерегинде автоунаа өтүүдө. 57 жыл мурун ишке кирген Көлбаев атындагы тоннелдин өзүнүн иштөө мөөнөтү аяктап, моралдык жана техникалык жактан эскилик жетти. Бирок али күнчө Бишкек Ош жолунда альтернативдик тоннелдин салынышы тууралуу маселе көтөрүлбөй келе жатат. Кезинде малчылар, жил сыяктуу унааларга ылайыкталган тоннелдин абалы барган сайын оорлошууда. Бул 60 жылдын ичинде bu tünel toluğu menen moraldık jaktan dağı, fizikalık jaktan dağı özünün mümkünçülüğünü toluk sarptap büttü. Bugünkü künde alternatifti tünel kuru, bugünkü künde en başkı mesele olup kaldı da bu çoğun problema olup kaldı bugünkü künde. Bunu sözsüz kuruş gerek bol atat. Экс-министрдин айтымында адистери менен биргеликте 11 чакырымга созулган альтернативдик тоннелдин долбоору иштелип чыккан. Тоннель Бишкек Ош автожолунун 116 километринен башталып суу самыр өйрөнүнө чейин жетет. Эки багыт боюнча тоннелдер салынып, туурасы 8 метрден болот. Муну менен катар бул жолду колдонуу үчүн айдоочулар акча төлөшөт. Мындай аракет курулуш иштерине кеткен чыгымды 10-15 жыл ичинде актоого шарт түзөт. Долбоордун баасы жалпысынан 243 миллион долларга бааланган. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбек менен да бул тууралуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп колдоо тапкан. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк мыйзамы күчүнө киргенден кийин ишке ашуусу толук ыктымал. Бир трассаны биз тандап алганбыз. Ал трассанын узундугу 11 километр 250 метр. Бул мына биринчи кара балтанын 116 километринен башталып, андан кийин бул чыгып суу самырда бүтөт. Узундугу 11 километр 250 метр. Толугу менен 1000 метр төмөндө өтөт мына. Мына жерде мына Түй Ашуудун тоосу тартылган. Эски туннел мына 3200 метр бийиктикте өтө турган болсо, а жаңы туннел болсо андан 1000 метр, 1 километр төмөндө, 1000 метр төмөндө. Мына 2040-чы мына бийиктикте өтүп, мына суу самыр өрөнүнө түшөт да. Белгилей кетчү жагдай, долбоор ишке ашса өлкө ири автоунаалар агымын камсыздай алуучу альтернативдик тоннелге ээ болот. Бул өз кезегинде жолдордун жакшыруусуна өбөлгө. Муну менен катар мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында бир катар ири долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүнчүлүк жаралат. Эгер жогоруда белгилеп кеткен мыйзам долбоору кабыл алынып ишке кирсе, 2020 жылдан тарта тоннелдин курулушу башталат. Долбоор толугу менен 2024 жылы бүткөрүлүшү пландалууда. Кайрат Кенжебаев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.